Достор, эшиктерди тартып берейин сиздерге. Бул темир эшик экен, эмне экен? Мына бронь эшиктер экен, достор. 40 800 дейт, бронированный эшиктер. Мынау дагы 40 800 дейт, 57 000 дейт мынау эшикти. Мынау жыгач эшик окшойт бул. Азыр ачып көрөбүз. Бул сырты жыгач, бирок ичи темирден экен. Бул 54 000 экен, достор, бронированный эшиктер. Андан кийинкиси 48 000 экен мынау эшик. Андан кийин 33 000 экен мынау эшик. Андан кийинкиси 40 800 мынау эшик. Андан кийин 55 800 дейт. Бул бронированный эшиктер. Мынау 58 000 дейт, жыгач цветтеги. Мынау 33 000 экен, достор, бронированный эшиктер. Мынау 62 400 дейт. Бунусу 46 000 сом. Мынаусу жыгач түстө, бул 54 000 экен, баягындай эшик. Так, мынау 39 000 сом экен. Кийинкиси 56 000 сом экен. Эми мынау бетиндеги эшиктерди тартып коеюн. Бул бетинде, так, бул жакта ценалар жазылбай калыптыр, мынау жерден баштап жазылып тур. Мынакей, достор, мынау эшик 11 000 экен, мынау эшик 11 000. Мынаунусу 10 700, ортосунда айнеги бар. Мынау 12 700. Так, мынау 11 000. Мынау 10 700 экен. Мынау 10 100 экен, достор. Мына ичкериде дагы эшиктер бар турбайбы. Мынау 66 000 экен. Бул дагы бронированный эшик. Анау 40 800 экен. Мындан кийинки. Мынакей, достор. Мынау 67 000, бронь эшиктер булар, достор. Эскерте кетейин. Мынанда жыгач эшиктер турат, мына 31 000 деп турат. Мынанда дагы турат, более-менее арзаныраак, жөнөкөйрөөк. 18 600 дейт. Наркысы 22 000, андан кийинкиси 15 000 дейт, бронь эшиктер. Так, мына жакта көп экен, достор. Мына 23 000 дейт, бронированный эшиктер булар бүт. 14 000, 13 000, 23 400 дейт. Мына жакта жыгач эшиктер бар экен, мынакей. Көп экен эшик. Мына эшик 5000 сом. Мына дагы 5000 экен. Мынакей. Мына серый цветтеги дагы 5000, наркысы дагы 5000. Мына кара дагы 5000. Булар бир эле эмеде, бирок түстөрү бөлөк бөлөк экен. Мына ушундай экен, достор. Мынанда бир аз башкачараак эшиктер бар экен. Булар 7500 дейт. Андан кийинкиси дагы 7500, 7100 дейт. Так, 6000 дейт, достор, мына. 6000 экен мына ушул ак эшик. Наркы карасы дагы 6000 экен. Бул жактан дагы карайлы. Мына эшик 27 000 экен. Мына ушул эшик. Бул дагы бронь эшиктерден, бронированный. Так. Мынау 4000 экен, мынау эшик. Мынау эшик 4000. Андан кийинкиси дагы 4000 экен. Наркы дагы 4000. Негизинен ушундай окшош түс менен бир катар кылып коюптур. Ушундай экен, достор. Азыр бул жагын дагы көрөбүз. Бул жакта дагы эшиктер бар экен. Мына бул жакта бар экен мына. Мына эшик 6500 дейт. Ассалому алейкум. Мына 9900 экен. Так. Монтип кычык пычыктардан өтүп тартып атам. Могул ценасы бекен? Кайсы? 9850. 9850 сом. Ичиндеги 9850. 8250 сомдон. Глухой 8250. Баягы келбепсиз да, мен баятан бери кыйналып. Мына 10 900 дейт. 10 900 сом. 10 900. Бундагы глухой барбы ичинде? Глухой бар, ооба. Глухой канча? 9450. 9450 дейт мына. Айнеги жогу бар экен ичинде. Мынунусу 9000 сом экен. Анда глухой бар, а? Бар глухой. Баарынын глухойлору бар экен да? Ооба, 7800 сом. Глухой 7800 экен. Так, наркы дагы 9000 экен. Коричневый расцветкасы. Могул 8750 дейт. Булардан азыр жок. А, жокпу? Мынунусу 7500 сом. 7500. Глухой дагы 7500. Наркысы 11 100 экен мынау. Анау 10 900 экен. Коричневый эшик. Мынау 12 700 экен. Так, мынау 12 400. Мынау 12 000 сом экен. Мынау бронь эшик 31 000 экен. Кайсы эшик? Бул жагы дагы ушундай 24 000, 31 800. Ушундай экен, достор. Мына сиздерге тартып бердик, азыр висячный карточкасын дагы тартып коебуз, достор. Эшик керек болсо доставка бар. Мынакей, достор, ушул номерлер менен кайрылып эшик заказ кылсаңыздар болот экен. Центр дверей деген дүкөн. Мынакей, достор, биз ал жерден чыктык, мына эшик двери дегенге кирип чыгабыз. Эми бул жердеги балдарды билип чыгабыз. Экрандан алыстабай биз менен болуп туруңуздар. Мынакей, достор, эшиктер 17 000 дейт. Мына ушул эшик биринчидеги. Андан кийинки 16 700. Бул ичинде глухойлор болот экен мына. Глухою ценасы жазылбаптыр. Көбүнүн ценасы жок дейт, бирок мен тартып кое берейин деп чечтим. Мына 13 700. Андан кийинкиси 15 200 дейт. Андан кийинкиси 15 200. Ушинтип кете берет экен. Мынакей. 15 200. Бул жагында дагы 15 200. Ичинде глухой түрү дагы бар экен. Мына 17 300 дейт. Ичиндегиси айнеги бар экен, сыртындагысынын айнеги жогу. Ушул эки немеде. Мына 16 200 экен. Мынабунусу 16 200 дейт бул дагы. Бул дагы 16 200. Так, бул жагында мына ал эшик 13 200. Бул жакта азыр витринаны эми коюп аттык эле дедилер, мен болбой эле кирип тартып чыктым. 13 800 экен бул эшик. 25 000 дейт мына эшик. Тосуп калыптыр да. Ушундай ценалар. Береке эшиктер деген дүкөнгө кирип, бул жердин дагы бааларын билип коебуз, достор. Мынакей, достор, ичкериге кирдик. Мына бул эшик 15 700 экен, серый. Андан кийинкиси 15 000 сом экен. Ичинде глухойлор дагы бар экен булардынчы. Мындай. Мына глухой канча билбейсизби? 14 700 экен глухойчу. Так, бул жагында дагы эшиктер бар экен. Мына эшик 13 700 экен. Бул жагы ушунун эле глухой айнеги жок экен. Кийинкиси мына коричневый эшик. Мына эшик канча экен? 11 000 экен, достор. Мына болсо 16 000 экен. Мына эшик. Так, баасы жазылгандарды тартып берели. Мына эшик 11 100 дейт, айнеги бар. Мына 6600 экен. Мына эшик. Глухой. Мынанын баасы 13 500 дейт. Глухою. 1000 сом разница болот. 1000 сом разница болот экен. 12 500 дейт. Ичинде глухой бар экен, айнеги жогу. Так, мына жагындагысы мынау айнеги бары 13 500, глухою 12 500. Российский, заводской. Российский эшиктер экен. Местный эмес. Мынасы 11 500, глухою 10 500. 1000 сом разница болот экен. Глухой менен айнеги бар. Мынасы 13 500, глухою 12 500. Ушундай экен баалар, достор.